Жадыраган жаз мезгили менен кирип келген 8 март айындарын майрамын биз тобу да унутта калтырбай, жашообуздун көркү болгон аялзатын 7-8 март күндөрү Кожомбол атындагы спорт ордосунда концерт коюп куттукташты. 20 жылдык тарыхты басып өткөн легендардуу топтун ырчысы Бахтияр Токторов сөз болгон концерт көпчүлүктүн суроолору боюнча өтүп жаткандыгын белгиледи. Мындан бир нече ай мурда өткөн биз тобунун концертинде келген элдин саны арбын болуп, ал тургай иш чара өтө турган жайга батпай калган эле. Концертке биз дайыма концертке даяр турабыз, анан ар бир концертке биз баягы эле концерт дебейбиз, себеби дегенде бул ар бир концертке биз өзгөчө толкундуп катышабыз. Андыктан программа баягы эле болгону менен улам биз элдин даже бир эле кишинен биз катуу сүрдөйбүз. Биз аябай сүрдөбүз. Сүрдөнөбүз э? Толкунчаакпыз. Биз тобунун боз өңдүү костюм шымы, кызыл көйнөктөрү, анында кыштыр жайдыр костюмунун төшчөнтөгүнөн түшпөй, соолбай сакталып келген жоогазын гүлү сизге да тааныш болгон чыгар. Форма биздин мына экинчи форма биякта турат, кара костюмдарыбыз бар. Өткөндө эмет үлгүрбөй калдык. Азыр ушул форма менен бир көрүнүп коелу. Биздин мына жоогазын гүлүбүз, мына меники деле бар эле, мына жоогазын гүлүбүз. Бул биз тобунун бул кандай десе визиткасы, символикасы, баягы тынчтыктын символикасы ак кептер болсо, биз тобунун символикасы бул жоогазын. Биз тобу дагы ушул жаз айында кандай жарылганбыз э, түзүлгөнбүз. 29 апрелде мына 20 жыл болду эле, эми 20 жыл дагы бир 6 ай өтүп кетти. Ошондуктан бул биздин символикабыз бул жаздын сүйүүнүн, бул махабаттын, бул кайра жаралуунун, кайра төрөлүүнүн белгиси. Адаттагыдай эле концерт жарым саатка кечигип башталды. Алгач сахнага Мен кыял бийчилер тобунун чырайлуу бийчилери чыгышып, өнөрлөрүн тартуулашты. Адатта маданий иш-чараларда сахна кечээнин ээсинин табитине жасалгаланат эмеспи? Ал эми бул концертте сахнанын жасалгасына эч кандай маани берилбегендей, зыягы концерт ээлери талантына терең ишенишип, башка жагдайларды эске алышпакчы. Ал эми алып баруучулук тизгинине тарткан Куудул Ырысбек Жантөрөев куркум сөздөрү менен элди күлдүрүп, коноктордун маанайын ачты көрүнөт. Алтындай убактыңыздарды аябай, анча мынча оокаттын тирикчиликтин жумушуна карабай, болгон акчаңыздарды санабай, билеттин деле кымбаттыгына карабай, дагы бир жолу легендарлуу биз эстрадалык тамаша тобунун концертине куш келисиздер. Ошентип легендарлуу топтун талантын урматтап, сыйлап келген көрүүчүлөрдү көп көгүттүрбөй, эл алдына биз тобу да чыга келди. Шатыр ачатман кол чабуулардын деми Бахтияр мырзага энергия алып келди өңдөнөт. Айтор алка шалка тергеткенине карабастан, элди ырга да, күлкүгө да, бийге да суугарып жатты. Ал эми сиздин алгач эле негизги альбомдун мурдагы ырлардан Ак жол сага бериштен майстер. Чалгыздыктын арышарын, чалган
кыздары. Концерт Бистоунун сахналаш досторунун ырлары менен коштолду. Алсак Асхат Мусабеков. Сонунчу жылдары Биздоонун ак көйнөк кийген бийкеч аттуу ырын ырдаган соң чыгармачылыктан алыстай түшкөн ырчы Кубат Бектемиров. Бизде кыргыз элине белгилүү ырчы Бактияр Токторов. Баардык кыргыз эли тааныйт аны. Ушуну менен көп жерлерде ырдап жүрөбүз. Мурда бир 97-98 жылы мен ак көйнөк кийген бийкеч деген ырын ырдап чыккан элем. Азыр бул концертте ошо Иссиң деби деген ырды аткарып беремин. Жакшы накай мында элге жагымдуу зажигательный. Заманбап жаштардын сүйүмөнчүлүгүнө айланган Данияр Эрматов. Оңүрүндү Фарида Карбосова. Ырчыларга кошумча куудулдар да чакырылган экен. Алар Шорпо Атыккан, Жаныбек Алыкулов. Эркек качан бактылуу болот? Бактылуу болот деген 5 жашка чейин эртең менен турганда төшөгү кургак болсо.
Анан бойго жетип калганда дагы бактысын бакалай калат экен. Үзүк-үзүк дем алып эки жакты элеңдеп тиктеп турганда бирөө келип, "Эй, эмне болуп атасың?" десе, "Билбейм, билбейм, переходный периодко келип калдым" окшойт деп. Анан үйлөнүп, жайланып, бала чакалы болуп, иши алдыга жүрүп турса, ошондо бактылуу болот экен дагы. Анан 50ге чыкканда бир жаш аял алсам экен деген арам ой пайда болгондо бактылуу болот экен. Ал эми актер жана тамада Бактарбек Адыразаковдун тамашасы элге жага түштөгөнө көрүүчүлөр жанданып, залда кол чабуу көпкө созулду. Себеби кыргызга таң калган себеби заңыраган үйдү салат дагы туалетте сасектин жанына барып салып алат го, туурабы? Таң каласың. Дагы бир таң калганым аракты куят дагы сол колу менен берсе, "Эй, мусулмансың го, оң колу менен бербейсиң" дейт. Ладно. Мен азыр ырдайм анда. Мен силерге кинодогудай жакшылык ушул майрамыңыздар үчүн ырдап берейин. Жарыгым чачып, бизди көрүүгө кучагын ачып, жылуу шамал чачымдан сылап, сүйгөнүмдү ачарын ачып, жылдызды күн бизге арналган ушул күн, айрыкча бизге ушул күн күнгө болуп бизди чүрүп. Концерт соңунда Бистоонун визитти карточкасына айланган буй-буй жана лейлек аттуурлары ырдалды. Көпчүлүктүн суроолору боюнча орун алган бул концерт мурдагысынан эч айырмаланган жок, өзгөчөлүк деле байкалган жокпуз. Антсе да кече келген көрүүчүлөрдүн куполуна толуп, эч кимиси нааразы болгон жок көрүнөт. Апаларды, эжелерди, карындаштарын сыйлап ушунчалык жакшы концерт коюп берипчи. Рахмат, ушул балдардын өмүрү узун болсун. Мындан аркы дагы өнүгө берсин, өсө берсин, бактылуу болсундар. Концерт жакшы өттү да, тойдогудай. Оригиналдуу живой голос менен ырдап атат. Азыр основной артисттер фонограмма менен ырдап атпайбы? Булар оригиналдуу аябай канаттырандыраарлык ырдап атат да бизде. Кемчилиги кичине мурдагыга караганда элдердин катышуусу катышканы азыраак болду да. А так биздин ойсо эң жакшы деңгээлдетти деп эсептейм да. Жүрөктөн чыкканлар жүрөктөн барып орун алат демекчи, бизди ой жараткан чыгармалар чындап эле жүрөктүн түпкүрүнөн жаралып, күйөрмандарына сунушталса керек. Бул концертте алаканын аябай кол чапкандар да, ордунан тура калып обун созгондор да, биз тобуна болгон сүйүүсүн, урматын ардагандар да болушту. Айтор дагы бир ирет биз легендалуу топ экендигин далилдешти. Сарыга, сарыга.